Туугандар, бүгүн зор кулун чыгат экен сатууга, бирок ургач экен, а сындуу, өтө жакшы аттын баласы экен, тектүү аттын балдарынан экен, кыздарынан, короче, баласы десек деле түшүнүктүү эле болот. Башында айттык, ургач жаныбар эркек болуп калганда башка болмок экен ама. Калай болот эле эркек болгондо жаныбар? Бирок жылдырасыңбы? Жок, дагы жаныбар. Меники да. Энеси сабалабы ошондо? Ооба, энеси сабап атабыз. Энесинче эле болуп калыптыр жаныбар. Энеси мына кашка. Наркыбы, а? Ооба, чекедеги мына. Энеси дагы чоң бекен? Энеси дагы чоң бек. 1 метр ашып эле саган. Азыр ушул учурда салат энеси? Ооба, ушул жерде сабылып атат азыр. Энеси сатылбайбы? Жок, энеси сатылбайт, баласы сатылат. Баласын ошол жака өтөт окшойбуз. Мынакей, энесин эмип атат. Ушул энеси, туугандар, жакшы биенин балдарынан экен. Болду, Денис, баасы канча болот кулунун? Жакшы эле көрүндү окшойт. Канча? 100 000 сомго болсо сатылат, а? Ооба. Болду, мынакей, 100 000 сомго болсо сатылат, туугандар. Жакшы көрүнөт, ачып турат, саган экен. Болду, мынакей, көрүндү. Болду, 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 болду. 100 000 сомго болсо сатылат, туугандар. Чоң кулун, кулунун эң чоңу ушу. Болду. Кыргыз кулунун баардыгына теңештире беребиз, просто ургач болуп калды го жаныбар. Эркек болуп калганда зор болот эле, а? 100дөн ками барбы же болуш? Жол кырасын өтүп берем. Жол кырасын өтүп бересиң, а? Болду. Суу ичет экен, э? Суу ичип ал жаныбар. Эне саамалып. Болду, болду.